Туугандар, анан сиздерге видеонун башында айта кетсем, эгерде комфорт плюска машина издеп жатсаңыздар, туугандар, могул мен көрсөтүп аткан таксопаркка жаңы JACтар келип калыптыр. Комфорт плюска, туугандар, арендасы болгону 3000 экен, 3000 и плюс 100 рубль каскасын алат экен, туугандар. 3100гө айланат экен. Эми экономдор 1800дөн экен и 100 рубль каска экен. Основном азырча бүт эле комфорт плюстар бар дейт, туугандар. Видеону өзүңүздөр көрүп атасыңар, кандай машиналар бар. Номерлерин сөзсүз түрдө видеонун астына жазып коем, адресин, номерин, туугандар. Ошол жерге барып, машиналарды алып иштесеңиздер болот. Дагы толук маалыматты номерлерге чалып, услугалары кандай, кандай машиналар бар, ошол жөнүндө могул көрсөтүлгөн номерлерге чалып, толук маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Ишиңиздерге ийгилик анда, туугандар. Көрсөтүлгөн номерлерге чаласыңар, машинаны аласыңар, шуулдатып ишти кыла бересиңер, туугандар. Кеттик анда, починди жеткирип келели. Павелецкий вокзал дейт, почин Павелецкий вокзал дейт. Ассалому алейкум, туугандар. Буюрса, бүгүн дагы сонун бир ролик болмокчу. Кеттик анда, буюрса, Павелецкий вокзалга барып келели. Так, починди алып келдим, туугандар, буюрса, Павелецкий вокзалга. Завершить. 1444 рубльге келдим. Павелецкий вокзал сонун кылып койгон турбайбы. Мен астынан бул жагына биринчи жолу кирип атам. Андай парковкасы бекер эле болду экен. Эми самое главное, бекер эле болсо болду. Четкий кылып коюптур. Мына карасаңар, вообще кире элек элем мен, биринчи жолу кирип атам. Молодцы. Ал жактарын карагыла, көрүнүп атабы? Сонун кылып коюптур. Базар жок, базар жок, базар жок. Так, кеттик дальше. Бабушканы таштадым. Көрөлүчү, эми кирип эле чыкканга бесплатный экен. Бесплатный экен, жакшы экен. Кирип чыкканы бесплатный экен. Какой-то минут, 10 минут болсо керек дейм да, любой эле башка жердегидейчи. QR код менен өтүрөсүң экен. Чего? Там не вырос, до Подольска уехать не хватает, честно. Да? Да. Ну, не на пиво, честно, до Подольского доехать. Откуда вы? Я из Новосибирска, из Кыргызстана, так что. Из Кыргызстана? До Подольска надо ехать. До Подольска там родители живут, что ли? Нет, там работа. Работа? Да. Может, вас подвезти? Давайте. Честно? Честно. Садитесь. Кыргызмын дейт го. Елки. Сүр, таштап коеюн десем, жок деп кетпей койду. Вообще Кыргызстана дейт. Кыргызстана дейт, кыргызга окшойт, бирок шарт өтүп атат да жөн. Ладно, ничего, так, азыр дальше буюрса ишти кылабыз. Барып дагы башкасынан дагы сурап атат. Так. Так, Автозаводская улица барат. Автозаводскаяга 20 минут экен, елки. Азыр ушул жактан кетти. Таганка. Метро Таганский. Туугандар, өзүңүздөр жакшы билгендей эле билесиңер да. Канча сом таксопаркында 20 000 сом байга ойнотулуп аткан. Буюрса, 2-3 күндүн ичинде жыйынтыгы чыгат. Ошонун шылтоосу менен буюрса аш кылып жеп, ооз ачар кылып чогулуп отурабыз, туугандар. Биздин паркта иштегендерге дагы айтып коеюн. Жана группадагы жаңылыктардан калып кетпей тургула. Буюрса, 1-2 күндө жыйынтыгы чыкса, сөзсүз ооз ачар кылып аш жеп, бир жерде чогулабыз, туугандар. Ошондой айтып коеюн дедим. Буюрса, май айынан баштап дагы байге болот, туугандар. Мындан да сонун, мындан да жакшы болот буюрса байгелер. Колдон келишинче аракет кылып атабыз, жакшы-жакшы байгелерди коюп, чтобы водительдердин дагы эмгеги акталсын депчи, туугандар. Ошондой. Окуя өтүп кетет экен эми. Айда бияка. Комсомольская дейт. Ушинтип эле өтүп кетейин дедим. Ошондой, туугандар. Ай, окей, мен башка жака кетип кеттим го. Ладно, ничего страшного, жетебиз. Ошондой, туугандар, май айынан баштап дагы сонун байгелер коюлмакчы. Андыктан Канча сом паркына кошула бериңиздер. Визитканы могул жерге жазып коем, менин номерим, лично WhatsApp номерим. Документтерди ушул номерге жөнөтүп, кеңири кошулуп иштесеңер болот, туугандар. Парктын комиссиясы болгону 2%, болбосо суткасына 100 рубль. Акчаны моментально чечесиңер, суткасына 40 миңге чейин акча чечсе болот, туугандар. Выводко 1% комиссия алат, туугандар, айтып коеюн ошону. 2%, болбосо суткасына 100 рубль, туугандар. 40 миңге чейин суткасына каждый 5 мүнөттө 14 500 рубльдан акчаны чече бересиңер, туугандар. Ошондой ийгилик баарыңыздарга, туугандар. WhatsAppтан жазып, кеңири паркка кошула бериңиздер. That's rack. That's rack. That's rack. Так, туугандар, метро Крылатскийге келип калдым. 29 мүнөт дегенде келдим. 1076 рубль. Кээде туруп подписчиктердин дагы айтканы туура болуп калып атат. Кээде туруп экономдун да заказдарын ташып калып атабыз бизнесте. Еще арзан заказ аз келгенсип, еще комиссияны дагы жанагы берки гибкийди кошуп алсаң, 36% болуп атат да. Төрт заказ 2900 рубль болуптур. Саат 3төн 14 мүнөт өтүп калыптыр. Кээде жана айтып калышат: 36%, 6% эмнеге лишний төлөйсүңөр, экинчи адресин көргөзүп бергенин ала бербейсиңерби депчи. Кээде центрге түшүп калсаң, ушу короткий заказдар вообще жанагы жадатып берет да. Ошондо кээде жана короткий заказдарды өткөзүп берип, неме кылбасаң, вообще бербей коет да жанагынтип дальний заказчы. Анан бир короткий заказды алып үйрөтүп койсоң, бере берет кечке короткий заказ биринин аркасынан биринчи. Ошо ушинтип еще бул 6% алгандан, 6% алганы үчүн көп, ошон үчүн дагы кичине бодрый заказдарды берет да. Эми проценттик алып атпайбы, канчалык чоң заказ берген сайын ошончолук көп процент алат. Ушундай, туугандар. Ну ничего, нормально. Төрт заказ 2927 рубль болуптур. Крылатскийдегилерге салам. Николо Ямская улица дейт. Елки, школадан берди да. Ушу короткий эле заказ болсо керек азыр. А жок, центрге бериптир, 20 километрге. Сразу эле Крылатскийден жарым саатка. Дагы школдон берсе, какой-то бир школьникти алып барам үйүнө дедим эле да. Нормально экен школдон. Туугандар, өзүңөр жакшы билесиңер да, өткөндө посольствого барып, паспортко, загранпаспортко тапшырып, загранпаспорт алдым. ID картты тапшырайын десем, Кыргызстанда учетто жок экенсиң, то есть регистрация болгон эмес экенсиң эч жерде деп, ID карт бербей койду. Эгерде праваны алмаштырам десеңер, туугандар, эгерде праваны алмаштырам десеңер, ID картаңар учетто жок болсо, праваны дагы алмаштырып бербейт экен, туугандар. Ошондой, меники дагы азыр ушундай болуп атат эми. ID картам учетто жок, праваңы алмаштыра албайсың дейт. Эми Кыргызстанга барып, же учетко туруш керек, же болбосо жаңы ID карта алыш керек. Кыскасы, ID картты бүтүрүп, анан бүтүрүш керек экен да праваны, болбосо болбойт экен, туугандар. Ошондой. Азыр ошо толук маалымат алып, бүгүн бар жогун сураттырдым эле, ошондой болуп атат эмичи. Жанагынтип срок бастырайын деп, мөөнөтү бүтүп калып, ошондойлор. Короче, ID карт жок болсо болбойт экен. Ошон үчүн биринчи очередте ID карт бүтүргүлө, анан кийин праваны бүтүрсөңөр болот, туугандар. Ошондой. Кеттик дальше. Менин баллонум жели дагы чыгып калды. Бир жерден желдетип алып туруп, дальше ишти кылайын. Че то бүгүн өтө башым катуу ооруп атат. Жанагынтип погода бир кызыктай болуп атат. Кечээ күнү айтып атып эле, давление бүгүн түшөт депчи, дымы эле бир кызыктай болуп, башым катуу ооруп атат бүгүнчү. Азыр саат 5:30 болуп калды. Дагы бир эки заказ кылып, бир жерде ооз ачарга чейин кичине салып туруп алсам, че то катуу кыйналып калдым. Ошондой, туугандар, дагы бир маалыматтарды сиздерге жеткирип койдум. Буюрса, кеттик дальше. Азыр желдетип алайын машинени. Туугандар, ооз ачар болуп калыптыр. Оозду ачып алалы. Заказым бар эле, чайканага жетишпей калдым. Азыр суу менен ооз ачып алып, анан буюрса бир жерге барып, курсакты жакшы кылып тойгозобуз. Кана. Аллахумма лака сумту ва бикка аманту ва алейка таваккалту ва аля ризқика ахвату фагфир лима қаддамту. Амин. Я Аллахым, ушул туткан орозобузду өзүң кабыл кыл. Тапкан тутканыбызга береке берген, ден соолук берген кыл. Ниеттелесек тилегибизге жеткирген Аллахым. Бөөдө жерди бөөдө кырсыктан алыс кылып, эли жерибизге аман эсен жетип барышты өзүң насип эте көргүн, Аллахым. Аллахым, эки дүйнөлүк бактылуулук берген, акыретте баарыбызды бейиштин катарында бирге кылган болгун, я Раббил аламин. Аллахым, ооруп жаткандарга шыпа берген, Аллахым, мындан да өзүңө жакыныраак болушка өзүң жардам бере көргүн, я Раббил аламин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Я Аллах, я Аллах, я Аллах, ушул туткан орозубузду кабылла көр. Күнөөлөрүбүздү өзүң кечире көргүн, я Раббил аламин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан-нар би рахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. Я Аллах, бисмиллахир-рахманир-рахим. Орозоңуздар кабыл болсун, туугандар. Баарыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Аллахым дагы көптөгөн ушундай орозо айларына жеткирсин. Баарыбыз өз тилеген ой максаттарыбызга жетели. Кеттик, туугандар. Эми бир жерге барып курсак тойгузуп алалы. Буюрса, ишти дальше кылабыз. 9 заказ кылдым. 5,5 миң болду. 12:30да баштадым эле заказды. 7ден саат 18 мүнөт өттү. Кеттик дальше, туугандар. Савеловскийге кирип чай ичейин дедим эле. Бул жакты жаап коюптур да. Ремонт болуп атат экен. Так, туугандар. Ишти буюрса шуулдатып атам. 1425 рубльге келдим азыр. Бир заказды. Серпуховская келип калдым. Короче, машинанын жели уже, ай, ёлкман, өчүрүп. Уже машинанын давлениясы уже бир күн кечке да чыдабай калды. Как-нибудь баллон алып салбасам болбой калыптыр уже машинеге. Дагы жел чыгып калды азыр. Дагы эми издеш керек болду эми шиномонтаж. Көрүнбөйт го эч ким. Пешенеме дагы чыгып калды өзү. 50 рубль берип желдетип алдым. А то Бир жолу кырчылып, үзүлүп түшүп калбасын баллон бир жерде. Яманы катуураак кармап коюп кеттик. Буюрса, 50 рубль которуп койдум. Так, навигаторду домой коюп көрөйүнчү эми. О, бирөө 250 рубль оставил чай дейт го. Ничего себе, молодец. 7245 рубльге иштеп коюпмун. Канча заказ? 11 заказ, 11 заказ. Домойду коебуз. Шереметьевого бир түшүп чыксам, жакшы болот эле. Кеттик, кеттик. Иш жакшы болуп атат. Буюрса, жарым саатта дагы бир заказды алып келдим. Планерныйга чейин калдым. Домойду коюп, бирөөсү центрге, бирөөсү Планерныйга болду. Так, заработок 8700, заработок 12:30да. Буюрса, 12 саат болот чыкканымачы. 4500 сом уже комиссия берип коюпмун. Елки, уже 10 000 ашыгы менен иштемек экем да. Коңшулаш көпөдөгү бейтааныш, сизди күтөм, чыкпайсыз түн ортосу, аны мен анык билем. Айттырбай саламынды, таанышпай каламынбы, кара көз карындашым, билдирчи караныңды. Ылдам, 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 поезд жүрүп барат, сизге болгон сүйүүм кайра күчөп барат. Кеттик, настроенияны көтөрөлү кичине, туугандар, настроенияны. Баары жакшы болот, бүгүндөр да өтүп кетет. You could ask yourself the question, do I feel lucky? You could ask yourself the question. Так, тууган, акыркы заказды алып келдим. Саат 12 болуп кетти. 777 рубльге келиптим. Заказ отменен деди. Бирдекелер эле көрсөтүп атат. 9222 рубльге иштептим, туугандар, бүгүн. Канча комиссия берип коюптум? 4833 рубль комиссия бердим, туугандар. Так, эгерде купить менен болгондо, почти 12 000 тегерек иштемек экен жөн элечи. Ладно, эмне кылабыз, айла жок. Айла жоктон кеттиң ай, акылымдан кеттим ай, сүйүп калып сени, эркин ай. Болду го буягы. Ладно, туугандар, баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик. Буюрса, эмки видеодо көрүшөбүз. Алдыда жалаң гана жакшы жакшы роликтер болмокчу сиздер үчүн, туугандар. Колдон келишинче аракет кылып, эми. Азыр орозодо көп жанды кыйнабай эле эме кылып турайын деп атам, иштеп турайын деп атам, туугандар. Такси, үйгө барасың, аны муну кыласың, чарчап калып атам, ачыгын айтканда. Ошондой. Эмки видеодо көрүшкөнчө, туугандар.